Ар бирибиз энергияны үнөмдөөгө жана чыгымдарды азайтууга өз салымыбызды кошо алабыз. Бул абдан оңой. Мисалы, тишти тазалап жатканда сууну өчүрүңүз. Бул суу менен кошо аны жеткирүүгө керектелген энергияны да үнөмдөйт. Заряддоочу түзмөктөрдү колдонбогондо розеткадан сууруп коюңуз. Алар күтүү режиминде да энергияны керектейт. Муздаткычка ысык тамакты салбаңыз. Бул аны күчөтүлгөн режимде иштөөгө мажбурлап, көбүрөөк энергия сарптоого алып келет. Кир жуугуч машинени толук жүктөлгөндөн кийин гана иштетиңиз. Бул жууган циклдердин санын азайтып, суу жана электр энергиясын үнөмдөйт. Энергияны үнөмдөөчү лампаларды колдонуңуз. Алар көп убакытка кызмат кылып, аз энергия сарпташат. Бөлмөдөн чыгып бара жатканда жарыкты өчүрүүнү унутпаңыз. Бул жөнөкөй кадам чыгымдарды азайтууга жардам берет. Күндүз электр жарыгынын ордуна табигый жарыкты колдонуңуз. Пардаларды ачуу жетиштүү. Тиричилик техникасын сатып алууда А классынан же андан жогорку категориядагы моделдерди тандаңыз. Алар азыраак энергия сарптап, чыгымдарыңызды азайтат. Подъезддерде жана коридорлордо кыймыл датчиктери менен жабдылган жарыктандырууну орнотуңуз. Бул жарыкты керектүү учурда гана күйгүзүп, энергияны үнөмдөйт. Бул жөнөкөй кадамдар күн сайын энергияны үнөмдөөгө жардам берет. Бул сизге, үй бүлөңүзгө жана биздин планетага пайдалуу. Бүгүн баштаңыз.